Саналуу эле депутаттар өзүнүн кесиптешин коргоп сүйлөй алды. Даже бириндеп, экиндеп эле болуп калды окшойт. Сиз ошол күндөгү ошол аткаруу бийлиги менен да, мыйзам чыгаруу бийлигинин ортосундагы карама каршылык пайда болду да, ал аябай демонстративно болуп калды еще. Сиз кандай баа бересиз? Парламент алсыз болуп калдыбы, чындап эле чабалбы? Сөз кайтара албай калгыдай. Эми парламенттин табигаты парламент ичинде сөз талаш, ушундай уруш жаңжал болуп туруш керек. Сөз. Депутаттар бири-бири деп атасызбы, э? Бири-бири менен бийлик өкүлдөрү менен аткаруу бийлиги менен сөт дегенде ал жерде аткаруу бийлиги келет, сот бийлиги келет. Ал жерде мындайда жогорку кеңештин алы кетип калды, же болбосо жогорку кеңеш каяша айта албады деген сөз өзү туура эмес. Себептен жогорку кеңеш 90 депутаттан турат. 90 депутаттын 10-у сүйлөгүчү бир күнү. Мен ойлойдум, андай нерселерге жогорку кеңеш төрагасы бар. Төрагасы ал жөнгө салып туруш керек. Жөнгө салып туруш керек. Баардыгын кимге сөз берет, кимге сөз бербейт. Ошондуктан ал төрага. Биздин азыркы 7 чыгарылыштагы депутаттар алсыз дегенге мен кошулбайм. Биз кандай алсыз ошол эле сиз азыр айтып аткан Адахан Мадумаров, Кисанбаевич, ал бар, мурдагы экс-спикер. Андан дагы зор иштеп кеткен азыр инсандар бар, мыйзам жазам деп турчу. Ошондуктан жогорку кеңеш табигатын түшүнүш керек. Силер тарыхка кайрылсаңар, ал жерде микрофон менен да чабышып жүрүшкөн. Аткаруу бийлиги келсе, аткаруу бийлигинен таяк чабып жүрүшкөн.